Мына маалымат каражаттары, э? Ушул маалымат каражаттарына прокуратура, милиция, ГКНБ карап, ушул жакта эмне маалымат чыкты? Уурлук чыкты. Кокуй база калалык дебейби? База калып, иштин баардыгы чара көрсө, мына киши эмететили да. Анан биз кылмыштардын баарын эле ачып беребиз. Күч органдарында бул кылмыштардын баарын билет. Бирок акча алып коюп эле тымызын болуп отуруп калып атпайбы? Эч качан мындай реформа болбойт. Реформа дагы жылган дагы жок ордуна. Ошон үчүн өкмөткө баа бериш өтө кыйын азыр. Эчтеке бир МВДда реформа болбосо, сот системасында реформа болбосо, прокуратура болсо мына өлдү, э? Мына профессионал келди өткөрбөк деп айтты эле мына прокуратура. Чыны я? Өлдү да мындай айтып атган. Азыр эчтекеси жок мындай.